Саясий репрессияга каршылык комитети аттуу коомдук уюм Атамекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаев менен экс-министр Дүйшөн Чотоновдун соттук иши оппозиционер саясатчыны тизгиндеп туруш үчүн атайлап создуктурулуп жатат деп билдирүү таратты. Уюмдун өкүлү Адил Турдукулов Кыргызстандын эгемендик тарыхындагы бардык шайлоо жараяндарына катышып келген оппозициялык саясатчыга буттосуу шайлоонун мыйзамдуулугунан шек жаратат. Текебаевдин азыркыга чейин акталбай жатышы сот системасы азыр деле Ак үйдөн көз каранды экендигин жана бийлик Текебаев менен Чотоновдон чочулап, алардан коркуу сезими бар экендигин билдирет. Алар шайлоо расмий башталганга чейин сөзсүз акталышы керек дейт. Ал арада Текебаев менен Чотоновдун жогорку кеңешке депутаттыкка талапкерлигин койсо болот экенин юрист Таалайгүл Токтакунова билдирди. Анын айтымында эки саясатчы тең соттолгон деп эсептелбейт. Аларга карата коррупция боюнча козголгон кылмыш иши кайра каралууга жөнөтүлгөндүктөн буга чейинки соттордун чечими жокко чыгарылган. Алардын иши боюнча соттук отурумдар жүрүүдө. Бирок алар соттолгондор деп эсептелбегендиктен шайлоого талапкер катары катышууга мыйзам боюнча укугу бар. Саясатчылардын соттук иши бүгүн райондук сотто уланат. Мекен толук метраждуу көркөм тасмасын интернеттен 2 күндүн ичинде 500 миңдей адам көрдү. Тасманын YouTube'дагы премьерасы 31 июлда кечки саат 22:00 болгон. Фильмди кинотеатрлардан көрсөтүүгө уруксаат берилген эмес. Фильмдин продюсери Бектемир Мамаюсуповдун айтымында тасма тартылып бүткөндөн кийин биринчи жолу ар кандай мамлекеттик органдардын өкүлдөрүнөн турган комитет түзүлүп, 3-4 жолу текшерүүдөн өткөрүшкөн. Текшерүүчү топтун курамына УКМКдан, Ички иштер министрлигинен, президент аппаратынын дин иштери боюнча бөлүмүнөн, саламаттык сактоо министрлигинен, маданият министрлигинен өкүлдөр кирген. Текшерүүдөн кийин тасмадан айрым жерлери кесилген. Тасманы тарткандар ага мамлекеттен каражат бөлүнбөгөнүн, өздөрү $100,000 карыз алып тартышкандыгын айтышууда. Тасманы кинотеатрлардан көрсөтүүгө тыюу салгандыктан Соло YouTube каналына илинген. Интернетте тасма боюнча ар ким өз пикирлерин жазып жатышат. БШК парламенттик шайлоо алдындагы үгүт иштерине катышуу үчүн Кыргызстандын 14 маалымат каражатын жана интернет басылмасын аккредитациялайт. Мындай токтом БШКнын 30 июлдагы жыйынында кабыл алынды. Бул маалымат БШКнын сайтына жарыяланды. Парламенттик шайлоо алдындагы үгүт иштерине катышуу үчүн жалпы 210 жалпыга маалымдоо каражаттары жана интернет басылма арыз берип тизмеге катталган. Алардын 57-си телекомпания, 52-си гезит журнал, 26-сы радио жана 75-и интернет басылма. Эфир убактысы, басма аянты жана интернет басылмага жарыялоо укугу үчүн акы төлөө шарттары тууралуу маалымат БШКнын расмий сайтына жарыяланган. Шайлоо 4 октябрда өтөт. Ага катышуу ниетин жалпысынан 44 саясий партия билдирген. БШК алардын бирөөнүн ыйгарым укуктуу өкүлүн каттоодон баш тартып койгондуктан азыр соттошуу уланууда.